Кызыл-Кыя шаары, Дворецте, Метростройдон Пионерская 24-үй сатылат. Жеринин аянты 4 сотых, үй 10го 12 түшкөн. Мына ушундай бир кабаттуу чоң үй экен. Үйдүн сырты мына ушундай декоративный кыш менен урулган, кыш пш кыштан урулган. Кышы дагы аябай сонун экен. Негизи үйдүн проектиси дагы мага аябай жакты. Үй мына ушундай толук, асты толук подвал экен. Үй толук бүтө элек. Жүрүңүздөр, үйдүн ичини көрсөтөйүн. Учурда мына ушундай болгон үй. Келсеңиздер, мына ушундай бөлмөлөрү. Бул жакта подвалда дагы кухня курулуптур. Азыр сиздерге ал жакты дагы көрсөтөйүн. Мына ушундай бир четтен сиздерге көрсөтөйүн. Бул жакта санузел бөлмө. Бул жакта бир ушундай бир бөлмөсү бар экен. Бул жакта дагы мына ушундай бөлмө. Негизги үйгө уже обой жабыштырып, эшик, люстраларды койсоңуздар, электричествону уласаңыздар эле уже болду экен. Мына ушундай бул жакта дагы бир бөлмөсү. И бул жакта дагы бир бөлмө. Проектиси аябай зор экен. Бул жактан дагы чыгып кирүүчү ход бар экен. Подвалга кирүүчү ход бар экен. Сырттан үйдүн наркы жагында дагы подвалга кирүүчү ход бар. Бул бир бөлмөнү кухня катары иштетсеңиздер дагы болот экен. Ал жерде лестницаны куруп түшсөңүздөр, мына ушунун ылдыйы полный кухня болуптур. Мына ушундай сонун болгон үй сатылат Дворецте. Үйдүн баасыны 4 200 000 деп турат. Андыктан сүйлөшсөңүздөр болот, эгер ушул үй устраивать эткен болсо. Караңыздар. Жеринин аянты 4 сотых. Бирок жер кичине экен. Бирок үй аябай чоң. Заманбап жакшына түшүптүр. Караңыздар, кыштарын дагы аябай сонун урулган, крышасы дагы мощный жабылыптыр. Жүрүңүздөр, подвалды көрсөтөйүн сиздерге. Бул жакта подвал, полный утепление болгон. Өзүңүздөр байкасаңыздар болот, полный утепление болгон. Үйдүн сырты мына ушуга окшогон кирпич менен урулуптур. Аябай четкий го. Канча сом турат ушул кирпич? Кымбат болсо керек, а? Өзүбүздө Жалал-Абадта чыгат экен мына ушул кирпич. Көрдүңүздөр, а? Мына подвал. Мына ушундай аябай кенен. Чоң бир бөлмө кылып койсо дагы болчу да экен, ол жерге бильярдты коюп, ичине жасап туруп. Ушундай терезеси менен. Бул жана мен көрсөткөн дагы бир эшик. Бул жака дагы үйдүн арт жагынан дагы эшиги бар экен. Аябай сонун, четкий проект болуптур негизи. Ушул үй 4 200 000 деп турат. Эгер ушул үй жаккан болсо, биз көрсөткөн номерлар менен байланышыңыздар. Үй тез аранын ичинде сатылат. Дээрлик бир аз гана иштери калыптыр. Үйдү бүтүрүп аласыздар.